саламатсыздарбы, эфирде жаңылықтар, студияда Мира Шукуралиева. Ош облысының Каракулжа районында өзгөчө кырдаалдар режими киргизилди. Мындай чечимди аким кабыл алган. Бул аймакка кар калың түшүп, жолдор жабылды. Ошондой эле бүгүн райондогу 3 мектептин жана 4 балабакчанын иши убактылуу токтотулду. Анткени социалдык объектилерде электр энергиясы үзгүлтүккө учураган. Ал эми кечээтен бери казык жайлоосунда изделип жаткан 3 чабан бүгүн түшкө маал табылды. Терек айылынын тургундары 17 ноябрдан бери дайынсыз болуп жаткан. Туугандары куткаруу кызматына кечээ гана кайрылды. Чабандардын абалы канааттандырарлык. Алар кайтарып жүргөн 800-гө жакын кой дагы табылды. Тоодо кар калың болгондуктан издөө иштери кыйынчылыктар менен коштолгон. Ош облысында 3 айлык нормага барабар кар түштү. Бул рекордтук көрсөткүч дешет адистер. Бишкекте болсо тынбай жааган кар 1 айлык нормага жеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашкандай, Борбор калада 2 күндүн ичинде 35,14 мм кар жаады. Мунун кесепетинен 400-дөй кооптуу абал катталып, 80-ге жакын дарак кулаган. Андан 2 адам жабыркады. Учурда Бишкек мэриясында атайын штаб түзүлүп, кулаган бактарды тазалоо иштери жүрүп жатат. Кененирээк Мирбек Айткеевдин материалы. Эрте мен чыксам эле машинабыз көмүлүп калыптыр. Анан балдар менен сабак барабыз, эрте мен эрте чыкканбыз. Анан чыксам эле машинам көмүлүп, баардыгы моунтуп үстүнө дарактын баары түшүп калыптыр. Анан жүрөнүшүп кеттим, эмне болду деп. Сначала түшүнгөн жокмун да, что тиги эме түшүп кеткен, бутак түшүп кеткенин. Анан бир аз шок болгондон өзүмө келип, анан тазалап мунун баарын алып, күзгүмдү мынтип шалпайып сынып калып тур, скотчто эле кетердик эми. Бермет Турсалиева Бишкек шаарынын чыгыш тарабындагы энергетиктер шаарчасынын тургуну. Үйүнүн жанында токтоп турган унаасына дарактын бутактары сынып кулап түшкөн. Анын айтымында кулаган дарактан унаасы жеңил жабыркаган. Бирок шаар тургуну короодо ойноп жүргөн балдарды бак басып калбаса экен деп кооптонот. Коммерческий служба болсочу өз тили кылат элек да, бирок кимге кайрылышты билбей жатабыз да. Момундай бизде даже коммерческий жок экен. Келип бензопила менен чоң машиналар келип кесип кете турганчы. Ошону ризада атабыз. Машинага мейли эми, бул эчтеке болбойт. Бунун ичинде отурсаң эчтеке болбойсуң, кудай сактасын. Кичинекей балдар болсо үйгө кирбейт. Чанага отуруп алып кеч кечте жүрүшөт. Ошо талдын астында да. Дем алыш күндөрү жааган кардан улам Бишкекте эле ушундай 410 факты катталган. Анда 78 дарак, 138 бутак кулаган. Бишкек мэриясынан кабарлашкандай, 2 адам жабыркап, медициналык жардам көрсөтүлгөн. Андан тышкары 21 унаа дарактын астында калган. Адистердин айтымында бул дарак аваялык абалда, ал капысынан кулап кетиши мүмкүн. Бирок ошого карабай, авто сүйүүчүлөр анын астына авто унааларын токтотуп кетишкен. Учурда мэрияда атайын штаб түзүлүп, кооптуу абал жараткан жерлерди тазалоо иштери жүргүзүлүп жатыптыр. Муниципалдык мекеменин басма сөз кызматы кабарлагандай, кулаган дарактардын дээрлик көпчүлүгү алынган, бирок авариялык абалдагы бактар дагы деле жүздөп саналат. Кар жаганда кичине күн жаап, анын үстүнө кар жаап, анан ордукту жаратты. Ошондуктан бактар кулап атат, дагы эле кулап атат. Ар бир райондо бригада түзүлдү, мэрге чейин өзү чогулуш, мэр күнү түнү менен өзү биз менен жүрөт. Анан кийин кечөөнү чоң чогулуш өткөздү баягы ЖКХ маселеси менен. Анан кийин ар бир райондорго мындай ыкчам бригадалар түзгөнгө дагы буйрук берилди. Негизи унаа токтотчу жайларга токтотулбаган машинелерге түшүп атат. Баягы жөнөкөй эле баягы эме аманат сыяктуу эле коюп коюшкон, баягы табиятка аманат кылып коюп коюшту. Ошондой эле ошонун бактары үстүнө кулады. Мындан тышкары дем алыш күндөрү Бишкектин көчөлөрүндө орнотулган авто унаалардын кыймылын жайлатуучу посттор да айдоочулар үчүн кыйынчылыктарды жаратты. Анын үстүндө тоңуп калган муздан улам унаалардын узун тыгындары пайда болгон. Мындан улам мэрия 108 посттун 80'нин алуу чечимин кабыл алган. Мирбек Айткеев, Манас Бакешев, НТС. Аба ырайына байланыштуу Манас аэропортунда бүгүн каттамдар кармалууда. Учактардын конуусу жана учуп кетүүсү жадыбалдан бир аз кечигип жатат. Мекемеден кабарлашкандай жүргүнчүлөрдүн коопсуздугу үчүн 10-15 мүнөттүк кармалуулар болууда. Таңерте калың туман түшүп жатат. Кечээ күнү кардын калың жаашынан улам Ош, Москва, Стамбул, Дели, Душанбе жана Урумчу шаарларына каттаган учактар бир аз кармалган.
Референдум өткөрүүгө бюджеттен 135 миллион сом талап кылынат. Бул каражатты бөлүп берүүгө уруксат сурап, Каржы министрлиги парламенттин тармактык комитетине кайрылды. Адылбек Касымалиевдин айтымында 135 миллион сом 10 декабрга чейин бөлүнүп берилиши керек. Каражат борбордук шайлоо комиссиясынын 67, каттоо кызматынын 61, тышкы иштер министрлигинин 7 бөлүмдөрүнө таратылып берилет. Интерпол 21 октябрьден тарта Алексей Елисеевти издөөнү токтотту. Бул тууралуу 24 кежи маалымат агенттиги жазып чыкты. Максим Бакиевтин оң колу катары таанылган Елисеевке эл аралык издөө жарыяланган болчу. Бирок бул маалымат Интерполдун базасынан өчүрүлгөн. Кыргызстанда Алексей Елисеевке кызматтык жана экономикалык кылмыштарга байланыштуу бир нече айып тагылган. Ал өлкөгө миллиондогон доллар зыян келтирген деп күнөөлөнүп келет. Анын ысымы Мегаконго байланыштуу коррупциялык иштерде да аталып келет. Ал компаниянын активдерин офшорго чыгарып кеткени айтылууда. Кыргызстандагы номер биринчи телеканал. Жылдын тандоосу долбоорунун алкагында 2016 жылдын сезонунун жыйынтыгы боюнча бул номинациядагы жеңүүчү болуп НТС телеканалы таанылды. Тиешелүү сертификатты салтанаттуу тапшыруу аземи Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда болду. Өз тармактарында мыкты деп таанылган кыргызстандык аркыл компаниялар, банк, курулуш ишканасы, мобилдик байланыш оператору жана жылдын адамы дагы өз сыйлыктарын алды. Масалык түрдө керектелүүчү продукцияны өндүргөндөрдүн алдыңкыларын алгач эксперттер тандашып, андан соң добуш берүүгө катардагы кыргызстандыктар катышкан. Сурамжылоонун натыйжасында Кыргызстандагы номер биринчи телеканал деп НТС таанылды. Мы благодарны нашим зрителям. Бизди жылдын телеканалы номинациясында белгилеген көрүүчүлөргө, респонденттерге жана уюштуруучуларга ыраазыбыз. Бул жылы оңой эмес экономикалык абалга карабастан өзүбүздүн бир нече ондогон долбоорлорубузду ишке ашырдык. Анын ичинде эл аралык масштабтагы иш-чаралар, футбол боюнча Европанын чемпионаты, Бразилиядагы олимпиада, көчмөндөрдүн дүйнөлүк оюндары, НТС телеканалы аналогтук телеберүүлөрдөн тышкары санариптик жана спутник аркылуу HD форматында көрсөткөн Кыргызстандагы жалгыз телеканал. Биз алды ишенимдүү кадам таштап, кымбаттуу көрүүчүлөрүбүзгө жаңы долбоорлорду тартуулоонун үстүндө иштеп жатабыз. Проект, который определяет абсолютного победителя. Жылдын тандоосу бул аркыл тармактар жана багыттар боюнча эң мыктыларды аныктоочу долбоор. Жеңүүчү эки этап аркылуу аныкталат. Биринчиси эксперттердин добуш берүүсү, экинчи этап калк арасында сурамжылоо. Бул жыйынтыктар менен упайлардын баардыгы аудиторлорго берилип, алар соңку чечим чыгарышат. Уюштуруу комитетинин жыйынтык чыгарууга эч тиешеси жок. Арзан баадагы автоунаалардын таймашы Кант шаарында унаалардын беттеши өттү. Ага 8 айдоочу катышып, алардын темир тулпарларынын баасы 20 000 сомдон ашпайт. Эреже боюнча айлампага түшкөн автоунаалардын кайсынысы акырына чейин чыдаса, ошол жеңүүчү деп табылат. Мелдешке Бишкек, Талас жана Казакстандан айдоочулар келген. Биринчи орунду Сергей Кошкин аттуу адам ээлеп, баалуу белектер менен сыйланды. Акыркы саатка алынган маалыматтар мына ушулар. Саламат.